Пандемияға байланышты өлкөдөн чыгууга дагы эрежелер өзгөртүлгөнү маалым. Биз кыргызстандыктар үчүн жаңы эрежелерди топтодук. Тагыраагы пандемия учурунда кыргызстандыктар чет өлкөлөргө кантип чыга алат? Кайсы гана өлкө болбосун, ар бир киши акыркы 72 саат ичинде коронавируска ПЦР тест тапшырып, анын терс жыйынтыгы менен гана чыгууга мүмкүнчүлүк алат. Кыргызстандан сыртка чыгууга эч кандай чектөө койбогону менен башка мамлекеттер эпидемиологиялык абалга байланыштуу четелдик жарандарга кирүү шарттарын өзгөртүп койгон. Аптасына бир реттен Аэрофлот жана Авиатрафик авиакомпаниялары каттам аткарууда. Бул учурда каалаган кыргызстандык учуп кете алат. Маселен, Россияга кетүүнүн жолу атайын уюштурулуп жаткан чартердик каттамдар. Алар менен төмөндөгүдөй кырдаалдарда кетсе болот. Россиянын жараны болгон жакын тууганы, аялы, күйөөсү, балдары, ата-энеси болсо, медициналык кызматка муктаж болуп жатса, кабыл алуучу тараптын чакыруусу керек. Кандайдыр бир мамлекеттик программага катышып жатса, Россияда туруктуу жашоого уруксаты болсо, коңшу Казакстанга аба каттамы же автоунаа менен кирүүгө болот, бирок баарына эле уруксат бериле бербейт. Төмөндөгү категорияга кирген жарандар өтө алат. Казакстандын жараны болгон жакын тууганы, аялы, күйөөсү, балдары, ата-энеси болсо, медициналык кызматка муктаж болуп жатса, кабыл алуучу тараптын чакыруусу керек. Кандайдыр бир мамлекеттик программага катышып жатса, Казакстанда туруктуу жашоого уруксаты болсо. Эске сала кетели, кыргыз-казак чегарасында автоунаа менен өткөрүүчү 5 пункт иштейт. Чүй облусунда Актилек, Чалдывар, Кеңбулуң, Таласта, Чоң Капка, Ысык Көлдө, Каркыра. Ушул тапта кыргыз-тажик чегарасындагы өткөрүү пункттары кыргыз жарандары менен автотранспорттор үчүн жабык. Коңшу өлкөгө Тажикстандын жарандары жана жүк ташуучу унаалардын айдоочулары гана өтө алат. Кызыл бел жана кайрагач өткөрүү пункттары иштеп жатат. Кытайга учуп баруу азырынча мүмкүн эмес. Автотранспорт Оштогу, Эркештам жана Тургарт өткөрүү пункттар аркылуу гана өтүп жатат. Ошондо дагы жүк ташуучу автолордун айдоочуларына гана уруксат берилген. Түркияга кыргыз жарандары аба каттамдары аркылуу чектөөсүз кире алат. Өлкөгө сырттан киргендер кайрадан текшерилип, анализ тапшырат. Ал эми Кыргызстанга ушул тапта эч кандай чектөөсүз 33 мамлекеттин жарандары кирип чыгууга мүмкүнчүлүгү бар. Ошентип, пандемия убагында чет өлкөгө чыгуунун негизги тапшырмасы ПЦР тесттин 72 саат мурда тапшырып, COVID-19 жок экенин билгенден соң мурдагыдай эле өздүгүн аныктоочу документтердин негизинде чыкса болот. Ден соолугуңуздар чың болсун, гигиеналык эрежелерди жана социалдык аралыкты сактаңыздар.